10 çapreliğe çeyin men jürek kirurgiyası jana organdarda almaştıruu boyunca elimizildöө институттун директору, октябрга чейин директору болчумун. Анан 10 октябрдан баштап мени снимать эткен ордуман алганда, жумушуман алган. Азыр мен жөнөкөй эле врачмын, ага чейин 20 жыл балдар отделениесине заведующий болуп иштедим. Жумушуңуздан ким алды сизди? Мени Минздравтан алды. Минздравга 10 октябрда кеч камал чакырып, бир кас менен тааныштырды. Ал кадыр бешин алып алды? Жок, мемеси тиги помощниги. Ал кадыр бешин алып жүргөн кере албай койдук бизчи. Соңку кездерде негизи эле ушул саламаттыкты сактоо министрлиги жаңы жетекчи алмашкандан бери бир топ мындай ушул кадр жагынан көбүрөөк талаштар көбүрөөк күчөп кетти да, деги эле азыркы учурда эмне болуп жатат министрликте? Саламатсыздарбы? Биринчиден чакырганыңыздарга рахмат. Как бул саламаттык сактоо тармагынын кызматкери катары айтканда бизге деле өзү кызык болуп атат. Себеп дегенде бул азыр бул киши айтып атпайбы жогоруда. Вообще биздин оорукананын жүрөк хирургия борборунун немеси кызматка дайындалышы по представлению Минздрава, то есть министрдин көрсөтмөсү менен премьер-министр өкмөт министрлик кабинетинин төрагасы дайындайт да. Бул жерде эң таң калыштуу нерсеси бул кишини ошол 4 апрелде Акылбек Үсөнбековичтин колу менен кызматка дайындалып атат. И кайра эле ал кишинин бизде министр алмашкандан кийин Амкадыр Сабирдинович келип жогорку кеңештин комитеттен утвердить этилип келгенден кийин эле эртеси күнү бул кишини келип жаз деп неме кылып атат. Ответ бирок биз өзүбүз кире албай койдук жолугуп, себебин дагы эч кандай. Бир эле ответ бул кандидат науксун, ал жерге доктор наук болуш керек деп айтып атат. Бирок уставта исключительный случай допускается кандидат наук деген жери бар. Эми бул жерге как раз эми бул биздин эле ооруканада болуп аткан нерсе эмес. Например, бул турмуш, бул кандидат наук, доктор наук деген положениянын жыйынтыгын көрсөттү да. Например, доктор науктар деле директор болду. Буга чейин канча бир эки кандидат наук директор болгон. Доктор науктардын иштегенин жыйынтыктарын да көрдүк. Бул жерде например ошол эле кадр, например бизде болгону 60 койка. Например, мисал катары да, то что биз неме кылып аткан. Ош обул балдар обул детская областная больница бар. Ал жерде 450, по-моему, 500 койкага жакын аябай чоң больница. Ал жерге мурунку доктор наук болчу Маметов деген. Аны алып салып туруп, ордуна кандидат наук коюп койду. Эми бул жерде баягы айтчу кетчү нерсе акыркы убакта национальный госпитальда деле то бир күн алып салат, то баягы мурунку Манаев деген баягы өзүңөр көрдүгөн болушуңар керек, бардыгына бар эле бул неме так ал кишиге иш козголуп неме кылгандан кийин кайра бир күн, по-моему, бир күн директор болду окшойт. Анан мен если жаңылышпасам министрге журналисттер суроо берип, ал кандай, мен билбепмин, мен Америкада жүрсөм дайындап коюптур деп ошондой да неме болуп атат. Анан бул как раз силер чакырганыңар жакшы болду, что бизде дагы ошондой бул киши билбей калып, анан бул кишини алып салып эле ортодо берип адамдар неме болуп атабы, то есть бул жагы аябай эле кызык болуп атат. Демек баягы министрге жетпей дагы ортодо, может быть, себеп дегенде ал өзү эми биз аны ал интервьюну өзү берип атат да, может ошондой дегенде эле бизде күмөндөр бар да. Балдардын жүрөк хирургиясы боюнча бул институт бир да, бул
ушул институтта. Основной мен адашпасам Кыргызстанда бир 70-80% жүрөк порог, жүрөгү порог тубаса кемтик балдары биздин ооруканада жасалат. Биздин максат, бул кишинин максаты что биздин реанимационный койкабыз 4 эле койка болчу. Ал жерде операция например 4 бала жатып калса, алар 1 ай жатабы, 2 ай жатабы, алар чыкмайынча кийинки балдарды биз алалчу эмеспиз. Ошон үчүн бул ремонт бул киши биринчи келип эле кызматы, ошол немени неме кылыш керек болчу. Чоңойтуш керек болчу. Себеп кезек 7 облустан келет бизгечи. Биринчи ошол эң оорукананын эң оорулуу жеринен баштаганда баштаганбыз. Операционный блок бул 85-чи жылдан бери ремонт болгон эмес. Ал жерде внутрь больничный инфекция толгон. Реанимациянын койкасы жетишсиз. Ал жер тартыштык болуп балдардын очереди көбөйүп. Силер билесиңер биздин өлкөбүз тоолуу район болгондон, например, Ош, Жалабат, Баткен, Алай деген жактан, Атбашы деген жактардан келип, бул жерде квартира таппай, балдарын очередьте күттүрүп коюп турган случайларды биз аябай биз жон терибиз менен сез өзүбүз кошо аларды көрүп, кошо ийлеп жүргөн немелерди көргөнбүз да. Анан бул киши 40 жыл ошолор балдар менен өмүр бою ошентип жүрүп көрүп анан бул киши акыры мен чечишим керек деп бул кардинальный уже баштады деле да. Эми 5 айдын ичинде деле мен ойлойм бул кишинин жасаган иши даже 4 жарым ай. Бул чоң жетишкендик да. Ошо эмне иштерге жетише алат? Например, бул кишиге келип эле ошол ремонт реанимациянын койкасын 15 койкага чоңойтту. Капитальный ремонт, ичинде климат контролю менен. Операционный блок тоже жаңы неме ичи таза ремонт болуп, ичинде капитальный обычно жайында ал жерде больнолор ысып аябай кыйналчу. А любой нормальный больницада климат контролю болуш керек да өзүнчө. Жайында да, жайында болобу, кар жайбы, ал жерде операция токтобош керек. Ошон үчүн биринчи ошол жактан бул киши ал жерде ошол жерде жүрүп проблеманы менен аралашып жүрүп анан бул кишиге жетекчилик кызмат 4 апрелде буйрук андан кийин эле анан кийин киришүүлө уже бүтүрүп 4 айдын ичинде жумушту бүтүрдү да. Эми бул кишинин астында дагы алдында программалары бар болчу. Аябай чоң проекттер бар болчу. Что дальше, например, Индия менен, араб өлкөлөрү менен, Израиль менен жаңы оборудованиялар келмек. Аябай современный. Даже жаңы корпус, жаңы имаратты биз сүйлөшүп алган болчубуз. Эми баягы иштебейм деген эгер доктор наук болуп анын иш немеси нар жагында болуп неме болбосочу ага алтындан доктор наук деген немени берип коюп корочканы берип кабинетине алтындан сен доктор науксың деп жазып койсо дагы ал адам жумушту тарта албаса ал адам неме кыла албайт. 22 жылы по моему 2 июнда генеральный прокуратурадан иш козголуп эмне болгонун силер деле билесиңер да. Генеральный прокуратура менен коргоо коопсуздук комитетинин немелери булар эң жогорку тергөө органдары да. Эми аны наверно алар жакшы билет болуш керек, бирок ошончо неме болуп кондон кийин алар бул жагы мага кызык. Анда алар жөн эле искусствуна козгоп камадыбы же актап жибердиби? Бул суроого биз эми биз тиешелүү органдар неме кылыш керек. Бирок бул мен бир нерсени белгилеп кетишим керек. Эми биз билгенден бул нерсеге көп эле саламаттык сактоо кызматкерлери шок да мындайча айтканда. Шок. Себеп бул силер демек Алымкадыр Бешиналиев кайрадан кызматка дайындалып кайра келет деп күткөн эмессиңер. Мен башында айткандай биз мыйзамдуу өлкөбүз да. Биз мыйзамдуу өлкөбүз. Даже по моему помощницасы дагы көлдө бир нерсе болуп камалды деп видеолор жүргөн да.
Менин даже түшүмө да кирген эмес. Ачыгы. Себеби биз мыйзамды өлкөбүз, билбейм аны. Аны, наверное, эми биздин президентибиз, биздин эмебиз эме алат болуш керек. Бизде өзү эрки болуш керек аны карай турганчы. Мен ойлойм, бир жетекчинин ыргыта эме кылуу эле, алып салуу эле анын кайра-кайра алмаштырган менен реформа жүрбөйт да. Бул эгер реформа жөнүндө айта турган болсок, аябай чоң тема да. Тем более биздин азыркы убакта ар кандай программалар кабыл алынып атат, өкмөт бекитип атат. Бул боюнча чоң тема ана. А бирок жетекчини эле ыргыталуу эле аны коюп эле муну эме кылып эле бул реформа эмес да. Реформа андай болбойт. Реформа система ал башкача. Ал отдельный тема да. Негизи эле Кадыр Бешеновдун жакында эле депутат менен сүйлөшүүсү да тарап кетип, мындай кызыл талкууга алынды. Ушул нерсе иш жүзүндө кандай силерде дагы ушундай тааныштарын, туугандарын же бирөөнүн сураанычы менен ушундай кылып кызматка дайындоолор жүрүп жатат? Бизге эми ал баягы депутат менен телефондо сүйлөшүп кеткени, ал жерде эмне деп сүйлөгөнүн баарын белгилүү болду. Мен көрдүм аны. Ал боюнча, наверное, ал депутат менен ал министр өзү билеттир. Алардын экөөнүн ыйманында, конечно. Но демекчимин, канчалык мындай немелер болгон сайын, ошондой бизде сомнения көбөйүп, бизде мындай ишенбестик. Может, ошондойдордун эле бири да бул киши болуп, ошолор ошондойдун артынан башканы алып келип, ошонун курмандыгы болуп атабызбы деген ишенишсиздик, адилетсиздиктин болуп аткандын эменин арманы ошол болуп атпайбы?